Баары айтат: «Казыбек, биз сизди жакшы көрчүбүз, жакшы көрчүбүз». Анан кийин айтам: «Ай, каякта жүрдүңөр?» — деп, ошондон айтпайт белеңер. Анан кийин эме, азыр эми эме бүткөндөн кийин бул айтты: «Уже поезд ушел», — говорит. Кийинкиси сөз. Он мой, да, никому не отдам. Анан кийин, так что мына, видишь, какой-то анан кийин ошол маанилүү сөз керек сиздерге. Мен биринчиден мынадай бүгүнкү юбилейиңиздер менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ошол Чынара. юбилейге жеткен дагы, жетпеген. Чынара. Анан дагы биз бир эме да, биз дагы одноклассниктин Араң болду. өтүп кеткен. Биз туруп ошол куран окуп эместик, куран окуп. Анан кийин биздин дагы одноклассниктин ичинен өтүп кеткен неме, мен билем, биздин жанагы Иса. Эми өзүмдү деле тартып коеюн, э. Анын дагы бир эме бар. Мен каякта? Эми ошол самый главный эме, ошо өтүп кеткен одноклассник жаткан жери жайлуу болсун, топурагы ток болсун, ошолор бейишке чыксын деп биз ушу тилек коюшубуз керек. Анан кийин экинчиден, мынагы баардыгыңыздарга тиги ар бирөөбүз айтат, ким же эмне болуп атат, балдар кандай андай деп. Мен бир эле сөз айткым келип атат: мына биздин балдар, баарыбыздын балдарыбыз бар, ошолордун өмүр баяны, жанагы бүгүн азыркы турмушу биздикинен миң эсе жакшы болсун деп мен ошону бүт баарыңыздарга, сиздерге каалайм. Биз эмени жегенин жеп атабыз, ичкенин ичип атабыз, но самый главный, атаны асманга ырдаткан ошо бала, ошо биздин балдарыбыз, кыздарыбыз жакшы, ыймандуу болуп, неберелерибиз да бактылуу болуп, эч качан жамандык көрбөй, кыргыз элине керектүү мыкты инсандардан болсун деген чын жүрөктөн сиздерге айтарым ушул. Эме, анан кийин жеңе, сизге, мына келин балам азыр мына буга баарыңыздарга ушинтип эме сыйлап келип атканыңыздарга сиздерге чоң рахмат. Сиздердин дагы жанагы жеңемдин бир этпей, бул келин мен вообще калышпайм, эме постоянно тиги эмеге чейин бара беребиз. Анткени мен өтүп кеткен Митап айкемди мен сыйлайм, Митап айкемди. Ошол кишинин жаткан жери жайлуу болсун, ошол кишини сыйлап, анан кийин жеңемди да мен дайыма бир тууган жеңемди эле да. Баягы күнү айтты: «Бир тууган кайным жок», — деп айттым. Мына биз бир тууган кайнегибиз турабыз, мынакей, биз эч качан барбайбыз. Мен көп сүйлөбөйүн, дагы бир жолу кут болсун, жакшылыкта болсун.